Ассаламу алейкум, мекендештер! Бүгүн 24 май 2026 жыл. Мен болсо могул портерлер турган катарды аралап жүрөм. Ушул катардагы портерлерди чекесинен тартып берем. Мына могул жерде портер 2. Мунун дагы баасы 13 000 доллар экен. 20-жылы чыгарылган, 212 жүргөн, дубль кабина. Телефон номери турат, байланышасыздар, сүйлөшөсүздөр, сунуштарыңыздарды айтып көрөсүздөр. Мына карагыла, мунанын могул кузову жакшы көрүндү. Мына салону болсо мындай кожаный салон экен. Мына коробка механика, дубль кабина. Могул артында дагы бир катар отургуч бар, көрүнөт экенби? Эми мунун астын да бир байкап коелу бир. Ошо асты главный да. Могул жактары карагыла, таза экен. Байланыша бересиздер. Могул борт наращиваниясы бар экен, мындай уруксат да бар окшойт. Ушундай өзү портерлердин эмеси жок болот го, могул үстү жок болот го. Ушул үстүн кошконго дагы уруксат сураш керекпи же заводдон ушундай болуп келген деп гаишниктер менен талашсаңыздар болобу? Портер айдап жүргөндөр, ушундай билбегендерге, мага окшошторго маалымат менен бөлүшүп жазып кетиңиздер комментарийга. Көрдүңүздөр салонду. Мына коробкасы механика экен, кожаный салон. Карагыла, механика, голд комплектациясында, 22-жылы чыгарылыптыр. Баасы, базар баасы 15 500 доллар экен, 2,5 объем. Телефон номерди көрдүңүздөр. Паузаны басасыздар дагы, телефон номерин жазып алып туруп, байланышка чыгасыздар. Салон могул жагы ачык экен. Мына мынтип көрсөтүп коеюн, карагыла, тазалыгын карагылачы. Поликтерине чейин таза экен. Мунун катарында дагы бир ак портер. Мондай артын болсо тент менен жабып коюптур. 2019-жылы чыгарылган, пробег 221 000 жүргөн, 14 500 доллар сурап атыптыр. Мына телефон номери. Карагылачы. Так, бир салонуна бир байкагыла. Мына көрүнүп атабы, кожаный салон. Могул салондору таза, тыкан экен, тыртылган жыртылган жери жок экен. Панелдери жылтырайт, майлардан сүрткөн. Асты болсо мынакей рама жагы. Мына салону кандай болсо, могул машинанын асты дагы ошондой абалда экен, состояниясы жакшы экен. Карагыла, мынакей тент менен тартып койгон. Көрүлө. Ассалам алейкум. Бизден бар. Тарттым, байке, байланышка чыгат. Алмашуу жолдорун карайсыз, варианттарды. Разрешениялар бүт бар. Разрешениялары бүт бар дейт, туугандар. Бүт бар. Бунда разрешениясы бүт бар экен. Дөңгөлөктөрү жаңы дейт, туугандар. Запаскалары Заводдон койгон. Заводдон коюлган запаскалар жап-жаңы. Экөө тең голд комплектация дейт, туугандар. Мына асты болсо таптаза экен. Мына рамалары тартып деле баспаптыр го. Голд комплектациясынан. Салону мынакей, карагыла. Ай, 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 таптаза го. Могул жактарын карагылачы. Мунун коробкасы автомат экен. Голд комплектациясындагы, чыгарылган жылы 2020 экен, 2,5 объем, типтроник экен. Ошондо свежий, не оформлен дейт. Баасы 15 400 доллар. Телефон номерлери турат, байланышасыздар, чаласыздар. Мына карагылачы, жылтырайт го. Могул жерде колумда тартайын десем, жазуусу жок экен. Жазуусу барларын тарта беребиз. Мынакей могул жерде дагы бир таптаза. Ассалам алейкум. Тарта кетейин. Мынакей, туугандар, чыгарылган жылы 2019 экен, 2,5 объем, полный родной окрас деп жазып коюптур. Сураган баасы 14 300 доллар окшойт, түшүп берем дейт. Мына. Байланышасыздар, сунуштарыңыздарды айтып көрөсүздөр. Мына, мынакей, көрүп турганыңыздардай, могул таптаза жылтырайт. Могул наращкасына, могул эмесине уруксат кагазы бар дейт. Салонду, мынакей, бир байкагыла, кожаный салон. Могул катарда турган унаалардын баардыгынын эле кожасы, салону таза экен. Салон панелдерине ушундай жылтыраган майларданбы, ушу мындай, кыскасы, мындай таптаза экен да, бүтүн экен. Бунун жанында эле дагы бирөө, бунун наращкасы жок экен. Астын бир байкап көргүлө. Көрүнүп атабы? Ушундай салон, мындай кожаный салон экен. Ичинде бирөөсү ээси отурат, азыр ээсинен да сурап көрөбүз. Пробег 68 000 эле жүрүптүр булай. Баасы 14 800 доллар дейт. 2019 чыгарылган, 2,5 объем, дизель, механика, в родном окрасе деп жазып коюптур. Могул наращиваниясы, наращкасы ушул унааныкы окшойт че то. Бияка коюп коюптур да, көрөлү, сурап көрөлү, бир эки суроо. Ассалам алейкум. Салам алейкум, брат. Обмен, брат, обмен обмен варианттарды карайсыңарбы, тууган? Эми карай беребиз го дейм. Карай беребиз, э? 60 000 пробег, родной краска полный. Могулар ушул машинаныкы? Жок, аныкы эмес. Эмеспи? Жакшы, анда кошуп берет дейт, если что, сатып алат дейт. Мына, туугандар, байланышасыздар, обмен варианттарын карайын дейт, чаласыздар. Мунун катарында эле бул жерде дагы бир портер, карагылачы, бүт баары эле жылтырайт, бүт баары эле кооз, сонун көрүнөт. Чыгарылган жылы 2023, 2,5 объем дизель, коробкасы автомат. Баасы болсо, мынакей, 15 500 доллар, свежепригнанный из Кореи дейт. Премиум голд деген комплектациясында экен да. Мына, туугандар, карагылачы, мощный кылып туруп, таштын үстүнө чекчейтип чыгарып коюптур. Коробка автомат. Салон карагыла, тазалыгын карагыла. Ол астычы, асты мощный экен, э, таза экен. Ушундай издегендер болсо, байланышасыздар, чаласыздар. Мунун жанында эле дагы бир ушундай дагы портер. Жок, бул портерлер баардыгы эле таптаза го. Мунун жаңы, свежий алып келгендердин катарына чогулган окшойм мен. Могул жерде дыйкандардын унаалары каякта турат болду экен? Мына, чыгарылган жылы 2019 экен, 2,5 объем дизель, пробег 257 000 жүрүптүр, коробка автомат, комплектация премиум голд. Баасы 13 500 доллар экен, туугандар. Ол астында мондай жылтырактары, хромированный болсо, премиум голд окшойт, э. Комплектациясын ошо премиум голд деп коет окшойт ушулардын. Мына, бунун жанындагысын дагы бир тарта кетели. Бул дагы ушу премиум голд экен анда, э. Ошондойбу же андай эмеспи? 200 000 жүргөн, 19-жылы чыгарылган, механика. Баасы 14 200 доллар экен. Телефон номери турат. Есть, эмне деп койгон? Разрешение на все дейт. Баардык нерсеге уруксаты бар деп жазып коюптур. Мына. Көрүнүп атабы? Бул унаанын замогу ачык калган окшойт. Мына, карагылай. Асты таптаза, рамалар таптаза. Дат дагы баспаптыр. Наращивание болгон. Есть разрешение на все деп коюптур. Уруксаты бар экен да, кыскасы. Алсаңыздар, проблемасы жок, көйгөйү жок. Сразу линияга чыгасыңар же болбосо зылдатып, груз ташып айдап жүрөсүңөр. Ушундай, туугандар. Мунун жанында эле дагы бир Портер, чыгарылган жылы 24 экен. Муну карагылачы, холодильник. Kia Bongo, 24-жылы чыгарылган, 2,5 объем, газ, холодильник, ревкан. Айдап чыкпаймынбы азыр? Пробег 20 000 эле жүрүптүр, баасы 19 200 доллар сурап атыптыр. Комплектация максимальная. Kia Bongo, карагылачы, холодильник. Булардын сезону башталды да. Салон бир байкап койгула, мындай кожаный салон экен, коробка автомат. Байланышасыздар, чаласыздар. Могунун жанындагы Портерди байкагыла. Осмотр кылып, үйгө айдап кетип койдуруп коюш. Механика, 2,5 объем, 21-жылы чыгарылган, баасы 15 500 доллар экен. Премиум голд. Карагыла, салон кожаный салон экен, көрүнүп атабы? Коробка автомат, ой, коробка механика. Асты болсо мондай. Могул азыр тартылган унаалардын баардыгы эле рамазы бүт жакшы экен эми, чирип кеткен эмес, жакшы абалда, бүт жасалган. Байланышасыздар, сүйлөшөсүздөр. Келиңиздер, туугандар, көрүшкөнчө.